Өзгөн жергесинде салтка айланган Зулпукар Ормоновдун жаркын элесине арналган спорттук майрамдык иш чара кызуу белгиленди. Ага 19 айыл өкмөттөн жана Өзгөн шаарынан командалар менен бир катар коноктор да катышты. 17 жылдан бери, 2003-жылдан бери ушул атамдын атындагы спорттук оюндарды уюштуруп, райондун гана тургундары катышат бул оюндарга. Ушул 19 айыл өкмөт, бир шаардын спортчулары катышып, оюндар болуп келет. Азыр спорттун баштаганыбызда эки эле түрүнөн болгон, барып барып кошулуп, акыры азыр мына спорттун жети түрүнөн. Көздөрүңдү көрбөй калсам, сагынам. Көңүлүмдөн кетпей койдуң, аружан, көргөн сайын. Бүгүнкү күндүн өзгөчөлүгү: Өзгөн өнөрпоздордун баардыгы келдик. Ушул улук акемди сыйлап, урматтап, атабызды сыйлап, ушул Өзгөндөн канча өнөрпоздор чыккан болсо, Бишкекте жашагандардын баары келип отурабыз. Ошон үчүн мен өтө кубанып, сүйүнүп, азыр элдин кабыл алуусу анан жылдагыдан эл көп экен. Бул да болсо ушул элдин, журттун ушул оюн спортко кызыгып, маданий чараларга кызыккандыгы деп ойлойм. Бул да болсо биздин маданиятыбыздын өскөндүгү. Спорттук мелдештер май айынын алгачкы күндөрүндө өткөрүлүп, майрамдык салтанат жана спорттук мелдештер 2 күнгө созулду. 20 айыл өкмөттөн, ар бир айыл өкмөттөн бирден команда катышып атат. Футбол боюнча команда келдик. Маанайлар жакшы, майрамдык маанайлар. Команда даярдык күчтүү. Эми оюн көрсөтөт, күчтүүсү жеңет. Иш чарага саясатчылар жана коомдук ишмерлер да катышты. Кыргыз элин бүгүнкү жаз майрамы менен куттуктайм. Кыргызстанда бул майрам абдан мындай кеңири, ар бир райондо, ар бир айылда белгиленип атат. Бүгүн мындай күн чайыттай ачык, ушундай кыргызстандыктарга ачык маанай каалайм. Кыргыз элин келе жаткан 9-май майрамы менен, анан биздин мамлекеттүүлүктүн өзөгүн түзгөн 5-майда Конституция күнү менен куттуктайм. Жакшы маанай болуп, эли журтубуз аман болсун, мамлекетибиз тынч болсун. Атадан улуу уул, ата менен тең уул, атадан эң төмөн уул болуп жаралат экен. Бул Улукбек ошо атадан эң жогорку төрөлгөн уулдардан бири болуп калды да. Мына ушу майрамыңар кут болсун, өзүңөрдүн тилегиңер, өмүрүңөр узун болсун, кыргыз эли тынч болсун, ушундай тойлор боло берсин, аманчылык, жакшылыктар боло берсин, тоюңар куттуу өтсүн.